Шашлык келди, шашлык. Жилиги жок, мындай. Катарынан ала берели, алсак алдабайлы. Бисмилла. Сен Каримдин фамилиясы? 29-ундагы улака. Качтан көп эле. Кеңеш. Кач арзан эле го. Нелер коюлат, нелер алынат. Канча кило алма алабыз? 20. Беш алма деп эсептейби, беш алты алма. Эки кыргыз үйлүкө 20 кило алабы. Так, мына суу, табак, стакан, кашыктар бүттү. Пычак жазып коюңуз, запас пычак. Үч, төрт жазып койчу. Пычак, мен пычактын жаз, эмеден жаз. Пычак болуп жазылабы же бычак болуп жазылабы? Чайнек жазып коем. Жаз иште коем болсо. Бычактан канчаны? Эки чайнек, эки чайнек. Эки ондо кара жана чайнек. Сатын челек десеңиз. Сатын чайнектен. Чоң 300 Чайнек. 300 кило болот ошол эки. Сатын чайнек деп точно жазайынбы? Ооба. Ошентес. Төртөөнүбү? Төрт жазып кой. Одноразовый. Турат экен, сүтү чай кайнатып. Жок, Тефалды алдырабыз анан. Самовар эле болгон го. Жок, самоварды алып келет. Аллахым, ушу бүгүнкү ичип жедирген шүгүрчүлүктөр айталы, мактоолорду айталы. Мына бүгүнкү кызмат кылган Элдияр, Эркин, Нурбек, ушундай эле Карим, куш келипсиң сен дагы. Рахмат. Ушу бүгүнкү жамаат жакшы мына иштерди баштап атабыз. Ушу иштерибиз алдыга жылып, жакшы күндөр боло берсин, а. Роббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабаннар. Алла ыраазы болсун, жигиттер. Куш келипсиң, Каримбай. Рахмат, аке, рахмат сиздерге дагы. Мынакей, кеңешме дагы бүттү, бул 29-уна Нурбек акам алып келет. Болуучу улакка болду.